Жардам жакшы болуп кетсин. Жардам берилеби. Сагынбек Айдашев 33 жашта, Жалал Абад облусунун Абук айылынын тургуну. Жаштайынан оор дартка чалдыгып, жалпы журтка кайрылып, жардам сурап жаткан чагы. Айтымдарында Сагынбек Айдашев боорун алмаштырууга аргасыз. Ал үчүн бейтапка 33 000 АКШ доллары керек. Мындай операция Кыргызстанда эмес, Индияда жасалаары белгилүү. Мындан улам бейтаптын үй бүлөсү боорукер адам табылып, жардам колун берер деген үмүтү чоң. Кыргыз элимен суранарым, кыргыз элим кайрымдуу бир тууган боорукер болот. Ушул акыбалын көрүп, жөн карап турбасыптыр деп ойлоном. Алдыга койгон максаттары бар. Мен өлгүчү аракет кыла берем. Мен ушунча эле. Сагынбек Айдашевдин абалына түшкөндөр күн сайын өсүп барат. Медицинага реформа кылабыз деп келген министрлер бейтаптар үчүн заманбап дарылоочу техникаларды алып келүүнүн ордуна ак халатчандарды нааразы кылып митингге чыгышууда. Ал эми кезинде эл башкарып жүргөн айрым олигархтар бейбечараларга жардам берүүнүн ордуна байлыгын айтып мактанып жүрөт. 10 миллион доллар турат экен. Мына рак менен ооругандардыкы. Ошол жанагы жаңы аппарат 10 миллион доллар турат экен. Тызылдап 10 жылдан бери чече алышпайт. Кээ бир азаматтарыбыз чыгып атат, мультимиллионерди бизден. Сен соопчулук үчүн ошо 10 миллион бөлүп койбойсуңбу? Биздин кыргыздар жалдырап бүттү го, мына Казакстанга барат, Россияга барат, жалдырап көрүнгөндүн көзүн карап бүттү го. Түркияга жалдырайт. Күндө сайын ушулдай титиреп, ошол бүгүн кетем, бертең кетемби деп өмүрүнүн акыркы күндөрүн санап отурган канча жарандарыбыз отуруп атат. Ата буасы 10 миллион доллар экен. Бөлүп койбойсуң байланайын. Безилдетпечи ошол соңку мүмкүн канча бир айы калгандыр, канча бир жылы калгандыр ошол ооруп аткандардын. Неге жүрөгүң оорубайт сен? Неге сыздабайсың? Неге ыйлабайсың сен? Тескерисинче чыгып мактанып атабыз. Баланча миллиард киреше таптым, түкүнчө миллиард киреше таптым. Когда Атамбаев стал уже миллионером, многие сегодняшние миллионеры только бизнес начинали. Саламбеков только начинал. Бабанов учился в сельхозакадемии в Москве, а я уже был здесь долларовый мультимиллионер. Я хочу об этом еще раз напомнить. Дени сак эл болмоюн, дени сак мамлекет болбой турганы айтпаса деле айкын. Көпчүлүк жарандар оор илдеттин дарылоого муктаж болуп жатса, эл баштаган элита ички дүйнөсүн дарылоого муктаж болууда. Анткени парламенттин 6-чакырылышына жалаң олигархтар келгени белгилүү. Бирок алардын ичинен 45-инин декларациясына үңүлүп карасак, үй жайы жок байкуш болуп, жардамга муктаж жаран болуп чыга келишти.